Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы. Бүгүнкү 17 май 2020 жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетели. Бир сутка ичинде жалпысынан 21 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарынан 11, Ош шаарынан 2, Ош областынан 2, Баткен областынан 3 жана Нарын областынан 3 бетабыз айыгып, үйлөрүнө чыгып кетишти. Анализдердин баары туура чыкты. Бүгүнкү күндө республика боюнча 804 бейтап айыгып, ооруканадан демек үйүнө кетишти. 17 майга карата өткөн сутканын ичинде республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 21 учуру катталып атат. Тактай кетели, Бишкек шаарында 2, Чүй областында 3 учур, Нарын областында 6 учур. Жана ошол эле убакта бүгүнкү күндө айтып атабыз, мекендештерибизди кайтарып ушу бизге кайра алып келип жаткан учурубуз. Алар ар кыл тараптан келип аткандарына маалыматыңыздар бар. Бүгүнкү күн ошол Санкт-Петербургдан келген биздин мекендештердин арасынан дагы ушул COVID жуктуруп алгандардын бир 10 учуру чыкты. Бүгүн 17 майга карата Кыргызстанда дагы 21 адамдын анализинен коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында жаңы учурлар Бишкек, Нарын жана Чүй областарында катталды. Муну менен Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 1138 адамга жетти. Акыркы суткада 21 бейтап сакайып, ооруканадан чыгарылды. Жаңы катталган бейтаптар Бишкек шаарында 2, Санкт-Петербургдан келген 10 адам, курсанттар, Чүй облусунда 3, Нарын облусунда 6. Кыргызстанда акыркы суткада изилдөөлөрдүн жыйынтыгы менен жалпы 21 адамдан коронавирус оорусу аныкталды. Алардын ичинен 3 медицина кызматкерлери. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, буга чейин оору жукканы белгилүү болгон 4 медициналык кызматкер айыгып стационарлардан чыкты. Жалпысынан республика боюнча 251 медициналык кызматкерге коронавирус жуккан, алардын ичинен 204 адам айыкты. Кыргызстанда дагы 21 адам коронавирустан айыкты. Алар ооруканадан чыгарылганын бүгүн 17 майда онлайн брифингде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Жаңы айыккан бейтаптар: Бишкек шаарында 11 адам, Ош шаарында 2, Нарын облусунда 3 адам, Ош облусунда 2 адам, Баткен облусунда 3 адам. Муну менен Кыргызстанда жалпы 804 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Булак Баракелди. Булар келгенден баштап ошо обсервацияга алынып, ошо же атайын шарттары түзүлгөн жайларда жайгаштырылган. Бул ону тең ошол бизден жанакындай аскер лицейинин окуучулары болуп атат, курсанттар болуп атат. Булар ошол Россия Федерациясында бир топ убакыттан бери ошол жерде окуусун улантып, анан бүгүнкү күнү ушу кайтып келгенде ушундай арасынан деген бүгүнкү күнү 10 учуру чыгып, биз дарылоого алып, калгандарына болсо медициналык жанакындай көзөмөлдү уюштуруп, ошол жерде карантинге кармап туруп аткан учурубуз. Жалпысынан ошо 1138 учурга жетти. Мунун ичинде Жалал Абад областында 153, Ош областында 183, Ош шаарында 119, Чүй областында 101, Сол Илестен 58 болду. Бишкек шаары 107 жана Санкт-Петербургдан келген дагы 10 учуру. Баткен областында 25, Нарын областында 169, Ысык Көл областында 13 учуру болуп жатат. Жана Бишкектен республика боюнча 21 учурдун 11 болсо ошо республикадан Бишкекте жана Чүй областында, Нарын областында деп айтып атабыз. Ошонун ичинен мына 21 10 курсант, бирөөсү ошо ГСН службасынан регистрация болуп, бирөөсү жанакындай оор жүктү
автотранспорттын айдоочусу болуп атат дагы, үчөсү болсо ошол медицина кызматкерлеринин арасынан дагы үч медсестрадан чыгып атат. Бул Нарын шаарынан жана төрөт үйүнө байланыштуу контактынын арасынан табылып чыкты. Жана ошол бизде военный госпиталда иштеп аткан кызматкерлерден да бир экөөсүнүкү ошо контакт болуп, ошол жерден мына COVID-19 деп бүгүнкү күнү тастыктоон жыйынтыгы менен буларды дагы дарылоого алдык. Бүгүнкү күндө стационарыбызда 320 бейтап болуп атат. Оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлмөсүнө ошо 6 болду. Бүгүнкү күндө орточо оор абалда турганы 60, 248 болсо ошо канааттандыралык калыбында туруп атышат. Чыгарылгандардын саны ошо 804, каза болгондор 14. Бүгүнкү күндө лабораториялык тастыктоолор жүрүп атат. 5 февралдан баштап бүгүнкү күнгө чейин 83124 лабораториялык анализдер келип түштү. Ошонун да 83118 иштелип бүтүп, жыйынтыгында 1138 тастыкталган учур табылып чыкты. Өткөн сутканын ичинде 2368 жанагындай анализге тастыктоого пробалар түшкөн. 2362 иштелип чыгып, ошол эле учурда мына 21 учуру ушул сандан табылып чыгып, бүгүнкү күндө каттоого алынып атат. Бүгүнкү күндө COVID-19 менен ооруган, жугузуп алгандар менен байланышта болуп, медициналык көзөмөлдө турган адамдардын саны 5307 туруп атат бүгүнкү күндө. Обсервацияга мына бүгүнкү күнү алынып, ошол жерден көзөмөл жүргүзүлүп аткан адамдардын саны 2184 туп түзүп атат бүгүнкү күнү. Жана биринчи суроом, биринчи сезондун экинчи кызматкери жана 27 колониянын кызматкери 13, 14 май күндөрү ооруканага жаткырылды деген маалымат чынбы? Бул маалымат мурунда эле айтып келгенбиз. Ошо биздин ошол жерде кызматкерлер болуп атат, колонияда иштегендерибиз да бар. Алардын саны бүгүнкү күндө 4 кызматкер, ушул кызматтын 4 адиси деген бүгүнкү күнү COVID-19 лабораториялык тастыкталып, булардын баары дарыланып аткан учуру. Биздин республикалык жугуштуу оорулар ооруканасында жатышат, акыбалдары жакшы. ТРН-де болгон жанакындай контакттары, байланышта болгон адамдардын баарын бүгүнкү күнү лабораториялык иликтөө, лабораториялык тастыктоо иштерин баары жүрүп атат. Бул абал бүгүнкү күнү көзөмөлдө жана контролдо туруп атат. Рахмат. Кийинки суроо, клиникалык протоколдун үчүнчү варианты качан даяр болот? Бүгүнкү күндө клиникалык жана протоколдорду биз уламдан улам жаңыртып, жанакындай кийинки жаңылыктардын баарын ошол жерде карап, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунан алган жанакындай колдомолор бар. Ошого жараша жанакындай аракет кылып туруп атабыз. 2 версиясы иштелип бүгүнкү күнү деген ошону менен иштеп атабыз. Ошол эле учурда бүгүнкү күнү деген атайын бир нормативдүү документ кол коюлуу астында туруп атат. Бул биз жана дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунан келген солидарность деген бир программасы бар. Ошол программанын алкагында деген ушул күчтүү перспективалуу препараттарды биздин республикага алып келип, ошону бизге деген баягы киргизип, ооруларды дарылоого колдоно турган баягы уруксат кагаздары керек экен. Ошолор бүгүнкү күнү ушул документ жакын арада кол коюлуп бекисе, биз анда үчүнчү версиясын даярдап койгонбуз. Клиникалык протоколдордун баары баягы макулдашылып, биз тараптан каралып чыгып, бул чыгарып ишке алууга даярбыз. Мына бул биздин жанакы айтылган норматив бекиген күндөн баштап үчүнчү версиядагы
бүгүнкү клинический протоколдо ишкен кирет. Укук коргоо органдарынын канча кызматкери бул ооруну жуктуруп алган, коронавирусту жуктуруп алган? Бүгүнкү күндө өткөн брифингтерде да айтып атабыз, бизде республикада азыр жанагындай приоритеттүү тобокелчилик группалары менен иш алып барып атабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул биринчиден мына медицина кызматкерлеринин арасынан дагы болуп калып атат. Мындан тышкары деген ушу жанагындай алыстан келген чоң көлөмдөгү оор тонналык чоң машинелерди алып келген жүк ташуучу машинелердин айдоочуларынын арасынан биз катуу текшерүүгө алып атабыз. Жана могу четтен келип аткандардыкын алып атабыз. Ошол эле учурда бир төртчү биздин тобокел группасында ошол күч органдарынын кызматкерлери да өзүнчө контролдө турат. Мына текшерип келгенде ошо бүгүнкү күндө 65 ошо күч органдарынын кызматкерлери бүгүнкү күндө коронавирус жугузуп алып, бүгүнкү күнү мына дарылап аткан учурубуз. Рахмат. Следующий вопрос. Вы протестировали всех пациентов, протестированы ли все пациенты с пневмонией, которые поступили в больницу, и анализировали ли вы случаи внебольничной и больничной пневмонии в марте-апреле? Сколько было случаев пневмонии в целом? Здесь внебольничная пневмония с самого начала этого эпиднеблагополучия, это был как бы тот показатель, за которым надо было нам следить. Соответственно, в феврале мы начали эту работу. Было 37 больных внебольничной пневмонией, но в то время мы еще не брали ПЦР, среди них было зарегистрировано 2 случая смерти. В марте на учете было 31 больных, 31 больной с внебольничной пневмонией, из которых один в марте умер. В апреле было 23 больных пневмонии. ПЦР взяли у 7 по показаниям, результаты были отрицательные. В мае с 1 по 16 мая у нас 28 случаев пневмонии. После перевода на карантинный режим с 8 мая поступил 21 больной. Всем сделали ПЦР-анализ. Положительный анализ выявлен только у 2 пациентов. Мы их перевели в инфекционную больницу. На сегодня они получают лечение. В настоящее время в стационаре находится 14 больных. Из них тяжелых 6. Находятся они на кислородной терапии. Из тех, кто поступил в мае месяце, выписано 5 больных с выздоровлением. Вот такая ситуация с пневмониями. Таким образом, за февраль-май месяц зарегистрировано 119 случаев внебольничной пневмонии. Из них 2 случая с положительным на COVID-19. Вот такая статистика. Спасибо. И последний вопрос. Вчера было озвучено, что в Бишкеке в ходе подворового обхода некоторые лица отказываются сдавать тесты на коронавирус. Что грозит тем, кто отказывается сдавать тест на коронавирус, и озвучивают ли причины отказа? Да, действительно, такие факты были. Вчера озвучили, что из тех больше 10 тысяч было охвачено подворным обходом, 10 тысяч человек, из них 10 тысяч дворов, около 1000 дворов оказались закрытыми, двери не открывают. Есть случаи, когда отказываются от проведения тестирования, экспресс-тестирования, потому что это связано с проколами пальчиков, взятием анализов крови. Зачастую вот таким образом люди, некоторые боятся, некоторые не дают обследовать. Вот в таком плане проводится очень большая сейчас разъяснительная работа. Я думаю, что эта ситуация будет постепенно выправляться. Люди поймут, что это очень крайне необходимое мероприятие. Эти анализы нужно делать. И, соответственно, думаю, что люди начнут с пониманием относиться к данным мероприятиям.
И нужно будет выполнять вот эти требования, потому что режим карантина, он предусматривает коллективную ответственность тоже и личную ответственность. Поэтому я бы призвал еще раз наших сограждан по возможности помогать нам установить контроль над эпидемической ситуацией и организовать те необходимые меры безопасности для всех нас. Thank you.